Ысык-көл Кыргыз Пермети. Мен көлүм жөнүндө айтардан мурда улуу ойчул акын Алкул Осмонов атабыз ысык көлүбүз менен сырдашкан ырын айткым келет. Ысык көл кээде тынчта кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сырдуу сендей курдаш күткөн жокмун. Дегендей ар бир адам ысык көлүбүз менен сырдаш, дос болууга тийиштүү. Көлүбүздү канча жакшы көрсөк, ошончо таза, тунук, соолутпай бага алабыз. Биздин ата-бабаларыбыз ысык көлдү ыйык тутуп, жүзүн арчып, кагылайын көл эне деп урматтап, алакан жайып бата кылып, энелерибиз жүгүнүп сыйлап келишкен. Ошондуктан жаштар, биз өз жашообузга кайдыгер болбой, көл жээген таштандыга толтурбай, бизге берген берметтей көлүбүздү таза кармасак жакшы болмок. Азыркы учурда андай болбой, ысык көлүбүз бүт айлана чөйрөсү каралбай, ар түрлүү таштандыга толуп, мурунку аталарыбыз айткан балыктар жок болуп кармалып кетет. Азыр да тынымсыз кийинке өстүрүлгөн балыктар жок болууда. Ал эми балык көлүбүзгө тунуктук, көркүнү көрк кошчу. Көл ичиндеги көзгө көрүнбөгөндөн баштап көрүнгөн курт-камырскаларды тазалоочу балык экенин унутпайлы. Андыктан келгиле кыргыз эли, биз өз жашообузга кайдыгер болбой, көлүбүздү көздүн карегиндей сактайлы. Бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун.